Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар. Азыркы класстык тарбиялык сабагыбызда адам өлсө сөзү калат артында, жакша дагы жашай берет калкында демекчи коомдук мамлекеттик ишмер Исхак Разаков боюнча өтүлөт. Бүгүнкү сабактын максаты окуучулар мамлекеттик коомдук ишмер Исхак Разаковдун өмүр баяны, тарыхы, басып өткөн жолу, мамлекетке кошкон салымы жөнүндө маалымат алышат. Исхак Разаков 1910 жылы 25 октябрда азыркы Лейлек районундагы Коросон кыштагында туулган. 3 жашында энесинен, 8 жашында атасынан ажыраган. 1918 жылдан Коженттеги Ленинабад балдар үйүндө тарбияланган. 1931 жылы Ташкенттеги педагогика техникумун, 1936 жылы Москвадагы Пландоо институтун бүтүргөн. 1936-1938 жылдарда Өзбек СССР мамлекеттик пландоо комитетинде экономист, төраганын орун басары, төрага. 1946-1953 жылдарда Кыргыз СССР министрлер советинин төрагасы, 1950-1961 жылдарда Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы болуп иштеген. Кыргыз элинин сыймыктуу инсандарынын бири, өз учурунда Кыргыз элине опол тоодой салымын кошкон. Улуу жол башчыбыз Исхак Разаков көзү тирүү болгондо быйыл 110 жашка толмок. 2020 жылдын 25 октябрында кемеңгер ишкердин туулган күнүндө республикалык деңгээлде белгиленгени турат. Үй бүлөсү жубайы Рауза Ибрагимова менен Эльмира, Эркин, Эмил аттуу уул кыздарды тарбиялашкан. Исхак Разаков Кыргыз элине опол тоодой салымын кошкон. Сыйлыктары: 2 ирет Ленин сыйлыгы жана 2 жолку эмгек кызыл туу ордени, Улуу ата мекендик согуштун 1 даражадагы ордени, Кызыл жылдыз ордени жана башка көптөгөн медалдар менен сыйланган. 2016 жылы Кыргыз Республикасынын баатыры наамы ыйгарылган. Исхак Разаковдун учкул сөздөрү: мен таза болсом, сен таза болсоң, коом да таза болот. Бирөөнүн күчтүүлүгүнөн эмес, өзүңдүн чабалдыгыңдан корк. Бай жашоого болот, бирок өрнөктүү жашоо кыйын. Ак иштеген адам акыры жамандык көрбөйт. Калыс кызматкер болом десең, кек сактаба, калыс бол. Касташуудан кач, бирок адилеттиктен тайба. Балдар, үйгө тапшырма Исхак Разаков тууралуу кошумча маалыматтарды окугула интернет булактарынан. Көңүл бурганыңарга рахмат.